Даңгыр доңгур, аны акчага заказ бер. Күнөөнү сатып алып атабыз бүгүнчү биз. Ай, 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 ай! Туугандар, жалпы эле элге эле мынакей күзгө келгенде той деп көптөгөн чыгымдар кетет. Кичине акыретти карап жашайлы, жөнөкөйрөөк той өткөрөйлү. Өткөрбө деген жери жок, эби чени менен. Анан карап, бир Алланы карап, пайгамбарыбыздын айтканын карап жашайлы, туугандар. Тойго кредит алуу болбойт, карыз алуу болбойт. Эмне үчүн кыйнайсыз өзүңүздү тойго? Мейли, той өткөрдүң, пайгамбарыбыз айткан: «Аулиму валау бишат». Бир кой союп болсун, той өткөрүп кой, болду. Даңгыр доңгур, аны акчага заказ бер. Күнөөнү сатып алып атабыз бүгүнчү биз. Ай, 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 ай! Акча берип күнөөдөн сактана туруунун ордуна акча берип, эгердечи күнөөдөн сактанганга акча төлөш керек болсо, бериңиз. Күнөөнү сатып алганга эмес, күнөөдөн сактанганга төлөш керек өзүчү. Биз күнөөнү сатып алганга исрапкерчилик, нааразычылык, убакытты текке кетирүү, Алланын неаматтарын текке кетирүү, жашоону текке кетирүү. Той менен, эби чени менен болсун, жөнөкөй болсун.